О, эки этаж жетпей атыптыр буларгачы. Аз келип атыптыр, жүр эми. Тарт, мынау эки этажный үйүн тарт. Мынакей, кудайдан жөө качкан, коркпогон акмактар, мына. Эки этажный үй. Булар өздөрү кызыл сызыктан да чыгып кеткен. Буларга кандай мыйзам жокпу буларга? Мыйзамга баш ийбейби буларчы? Акчалуулар сүйлөй береби, мынакей. Провод түштү. Мына. Кааласа, мына жерден келип туруп, муну өчүрүп салат экен. Түңү бакча тоңобу, башка болобу, чатагы да жок. Мынакей, мынандай акыбалда жашайт. Ошол двухэтажный үй да буларга аз экен. Атайлап туруп туалети мына жерге. Бул жерде коро бар эле. Корону сууруп ыргытып жибериптир. Өздөрү билгендей кылып атканда. Тарт, мынакей. Эркеги мынабу. Эркеги. Эркек болбой, капкара жерге кирип кетти. Атаңдын башы болду. Уялбай сүйлөп коет. Кайсы бетиң менен сен намаз окуйсуң? Кайсы бетиң менен молдо болуп жүрөсүң? Жетимдерди аябастан. Кайсы бетиң менен барасың сен эртең мына 2 метр жерге барасың? Сени мына эки этаж жерге коюп койбойт. Же болбосо бир сааныңды мына Кешандын үйүнө коюп койбойт, бети жок. Сиз да сүйлөп коюңуз. Ушундай акыбал, ушундай бул байкенин акыбалы. Мына бул өзү байке ушу эки кызын, эки жетим кызын багып, эптеп диспетчер болуп иштеп жүрөт. Келинчеги болсо бир топчу болуп калды кайтыш болгон. Ошондон бери мынакей эки кызын көтөрүп, ушул эметейин десе, могул жактагы шакалдар ушундай кылып атат. Каяктан келип, каяктан документтерин жасаганын биз да түшүнбөйбүз анынчы. Ата алып келгенде бул үйдүн тиги хозяини Санчо деген болчу. Ушу Санчону ушуреки кеңештер көмгөн. Тетиги Токмокко тиги кайненеси ошол жакта багып, ошол жакта жүрүп, анан ошол жакта көмгөн болчу ушулар. Ошондон Кеңеш деген ушул болот, атасы, мынакей. Кудай момун киши бул. Кудай момун киши. Кой оозунан чөп албаган адам ушул. Ошон үчүн басмырлап атат да тигилер. Ошон үчүн кыйын болуп атат. Эгерде бул дагы аябай ошолорго окшогон митян болгондо, бир бала кылат эле да. Ошон үчүн бул аябай момун киши, жакшы киши. Ошон үчүн ушул эки кызым деп өмүрү өтүп, ушул кыздарды багып чоңойтту, мынакей. Ушул жерде төрөлгөн эле. Хадишка төрөлгөндө канча жаш эле, по-моему, 4 жаш беле, 5 жаш эле, а, өтүп кеткенде. Апасы өткөндө канча жаш эле? Канча жаш эле? 4-5 жаш болчу. Кичинекей болчу. Фатима, Фатима. Фатима кичинекей эле, мынакей, ал деле уже 6-класста. Айлуу менен тең да 11 жаш болуп калды, мына ушинтип өмүрү өтүп келатат. Ушул жоош болгон үчүн унчукпастан эмне кылса дагы, монтип тээп үйүнө кирсе дагы, бар жогун бузуп салса дагы, бар жогун сындырса дагы, баардыгына көңү унчукпай келатат да. Ошон үчүн ушул жанагы жакшынакай комментарий жазган калайык калкты мен суранат элем. Абдан жакшы экен, мына жаштар жакшынакай комментарийлерди жазып атат. Кошуналар каякта элеңер дедиңер, мынакей кошуналар, кудайга шүгүрбүз. Просто баардыгы иштегизи иштет, аладагысы талаада болом.